ishtirokchi Kafa Futsal Cup 2023 жана 3-чү оюн күнү эки беттеште жеңилүү ызасын тартты. Алгач Афганистан менен Өзбекстан менен болгон беттеште 2-4 менен болгон беттеште 4-2 эки эсенде жеңишке ээ болгон. Мына Максат Алимов жана ошондой эле тагыраак Кыргызстанды утканга аракет кылат. Бул биз болсо мына Кондратковду көрдүк азыр, бирок өзүнүн өнүктөшүнө тийип калган болчу. Соң канаттан Кайрат Кубанычев бара жатат, оп аянттан чыккан жок. Алгачкы сокку ошентип алгач деп подкат жасаганга жетиши, бирок топту өздөрүндө алып кала алган эмес эле. Сокку алыскы бурчка, рикошет болгон жок. Түрдө ошол учурда ал өзүнүн пайдасын берет. Адил Аянбаев дагы азыр оюн талаасында. Бектур Ильясов артка калтырды, сокку алыстан гол. Но ошентип Кыргызстан курама командасы эсепти ачты. Алмазбек Самат уулу, Фирус Бекмиродов аны байкабайда калды. Мына карасаңыздар, капитандын жанынан өткөн, андыктан топтун багыты ошол замат Фюршат Идрис Йоров жана көрөбүз. Мына кол менен Бекмиродовдун ыргытканы экенби, мына ушундай бир күтүүсүз учур жана гол. Ошол замат Кыргызстан курама командасы кайрадан алдыга озуп чыгып олтурат. Маанилүү жумушту бул жерде Данияр Талайбеков жасады жана алыскы бурчта Бектур болушу. Азыр ушул жерден тирөөштөн келген учурда Бектур Ильясов ойнош керек. Шахрук барата, сол канатка берди Кайрат Кубанычев. Кайрадан Шахрукка өрөө жок, алыскы бурчка Арсанбек Турсуновко. Шахрук топко жеткен жок. Данияр Талайбеков топту жоготкон, алыскы бурч ачык жана гол. Таджикистан курама командасы эсепти теңеп кетти. Алар идеалдуу каршы. Кайрат жана алыстан сокку. Кайрат Кубанычевдин карасаңыздар эки буту тең, чындыгында өтө жакшы иштейт. Азыр мына оң бутуна чыгарып туруп соккузатты. Ушунча германдар, мына бул эң акыркы 3-чү беттеш. Азыр соккудан кийин сөздү улайбыз дегенче эреже бузуу кат. Мухаммед Аскарбеков турат. Менин оюмча Мухаммед топту тебет. Максат Алимов бул баарынын көңүлүн өзүнө бүрүп туруп, ооба, мына Мухаммедке берди гол. Мына Мухаммед Аскарбеков ушул жерде гол жаратып кетти. Экинчи фол албетте, ошондуктан 10 метрлик айыптоо. Аны деле Максат билет болчу, бирок чыкты дарбазага Уланбек Чоройек уулу. Кана Уланбек, бирок бул ирет ал топту кайтара алган жок. Нарматов футзал сүйүүчүлөрү тажрыйбал жерде орун алды жана ылдам каршы чабуул сокку. Денисна эң акыркы орунда турабыз. Бул жерде ой караңыздарчы, Файзали Сардоров топту тартып алып туруп, андан кийин ушул жерде Бахтияр Салиев көрдү. Бахтияр Салиев болсо 4-чү голду. Максат Алимов ушул жерде алыскы бурчка оюнчулары, ошондуктан өзү соккузатты, тирөөчкө тийип кайтты. Файзали сол канатка капитанга берди жана Бекболот сактап калды. Андан кийин Кайрат Кубанычев, Турсунов, алар эч кимси жана Максат Алимов жете алган жок. Файзали Сардоров ошентип 5-чү голду жаратып берген болсо, бүгүн 2 гол айырма менен жеңилди Таджикстан.